Бүгін біздің районымызда салтанаттуу иш-чара өткөрүлгөн жатат. Бүгүнкү иш-чарабызда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Кыргыз Республикасынын Чүй областындагы ыйгарымдуу өкүлү Тенишев Эркин Сатынбаевич катышып отурат. Негизги максат баарыңызга билесиздер, биздин памирлик туугандарыбызга президентибиздин жарлыгы менен мына бүгүн Кыргыз Республикасынын атоолдугу ыйгарылып, жарандык паспорт тапшырылмакчы. Анда бүгүнкү салтанаттуу иш-чараны ачык деп жарыялаймын. Бүгүнкү күндө Чүй облусунун Жайыл районунда 25 этникалык кыргыз бар. 26 апрелде алардын 12-сине Кыргызстандын жарандыгы берилди. Салтанаттуу иш-чарага Чүй облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Эркин Тентишев өзү келип, памирлик кыргыздар менен жакындан жолугушуп, жылуу учурашып, алардын кубанычын тең бөлүштү. Ушундай салтанаттуу күндө силер менен учурашып, силер менен жолугуп атканыма абдан багыштайм. Эң биринчиден бул памирлик биздин туугандарыбыздын маселесин биздин урматтуу Садыр Нургулиевич Жапаров президентибиз өзү көзөмөлүнө алып, өзү ушул иш-чараны ушуларга паспорт боюнча, жарандык боюнча өзү жарыялап чыгарып, ошол жарыялыктын аркасында бүгүн салтанаттуу күн болуп отурат. Эң биринчиден бул ар бир адамга жарандык алыш жана паспорт алыш бул чындыгы эле абдан кубанычтуу, унутулбас күндөрдүн бири болот деп ойлойм. Себеби мына көп биздин жарандар ушул Тажикстандан, Өзбекстандан жарандарыбыз келген. Алар да көп жылдап ушундай кыйынчылыктарды көрүп, мен убагында миграцияда иштеп калганда ошондо булардын кыйынчылыктарын мен көргөн болчумун. Ошол себептен мынакей бүгүн памирлик туугандарыбызга Садыр Нургулиевич өзү мага поручение берип, ушу барып жолугуп, өзүңүз тапшырып бериңиз деген мага тапсырма берилди. Ошо тапсырманын алкагында келип, сиздер менен баарлашып отурганыма чын жүрөгүмөн кубанычтамын. Баарыңарды куттуктайм. Абдували Рашид 2018 жылы үй бүлөсү менен Ооганстандан Кыргызстанга көчүрүлүп келинген. Ал бир жылдай нарында туруп, Карабалта шаарына 2019 жылы келип отурукташып калган. Бүгүн анын кубанычтуу күнү болду. Анткени ал Кыргызстандын жараны болду. Абдували мырзанын 5 уул, 4 кызы бар. Жубайынын ден соолугу начарлап, үйүндө төшөккө жатып калган. Уул кыздары болсо шаардагы мектептердин биринде окуйт. 2008-де нарынга келдим, 2019 бул Карабалтага келдим. Үй бүлөңүз бар? Үй бүлөм бар. Канча балаңыз бар? 5 уул, 4 кызым бар. Мамлекет күн помуш эме берип атабы жанагындай? Ооба, мамлекет жакшы карады, жакшы карап турат эми кымгача. Гараждандыгызда жок эте кайрылма менен жүрдүк, жакшы карады. Эл деле жардам кылды, мамлекет деле жардамын кылды. Жакшы карадылар. Азыр эми гараждандыкты алдык, мамлекетке болсо да рахмат. Эми мына ушу турак жай боюнча сал кыйыныраак болуп бизге турат. Бир канча үй бүлөнү Талды сууга жайлаштырды. Дагы 9-10 үй бүлө былтыр үй күтүп жетишпей кыш түшүп кеттичи. Жатып калды. Эми бир үмүтүбүз бар, эми калганыбыз деле жайлашып калат экенбиз деп. Жана даанан үмүт бар, жактан деле. Жарандык алган этникалык кыргыздар эми чет жака чыгып, туугандарына барып келүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Алардын айтымына караганда туугандарынын көпчүлүгү Түркияда жашайт. Эми паспорт жок, эки жака чыга албайт. Эми биринчи каяка барып келейин деген план болот. Дубайгабы же Кытайгабы? Биринчи Түркияга барып, ошондой пландар бар. Эмнеге? Ошол жакта туугандар бар да, ошол жакты көрүп келип.
көрүш үчүн. Бизге жумуштарда ошо паспорт жок, көп кыйынчылыктар болду да жумушка кириш үчүн. Биз эми кайрылма менен буга чейин жашадык. Анан паспорт алыш мен үчүн кыйын болчу. Паспорт кантип алам депчи. Биз паспорт алыш ошо азыр паспорт алып, азыр эме болуп кубанып калдык. Садыр Нуркожоевич президентке болсо чоң рахмат. Ошо президенттин демилгеси менен биз азыр паспорт алып, ошо эми буюрса иштер жакшы болот. Кыргыз жаран десек бизди жумушка алат, биз да иш кыла алабыз, эркин жашай алабыз деген ойлор келип атат, ошо буюрса. Бүгүн Памирлик бир туугандар үчүн абдан жакшы, кубанычтуу күн. Анткени алар Кыргыз Республикасынын жараны деген паспорт алып сүйүнүп отурушат. Бул паспортты алып алар чет жакка чыгууга, жумушка орношууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Чет өлкөдөгү туугандарына учурашып барууга дагы чоң шарт болду деп кубанып отурушат. Президент Садыр Жапаровдун 2021 жылдын 16 апрелиндеги жарлыгына ылайык 111 адам Кыргызстандын жарандыгын алган. Алар Афганистан менен Кытайдан келген этникалык кыргыздар. Жарандык алгандардын 60-ы чоң кишилер жана 51-и балдар. Булардын ичинен 4 жаран Нарын облусунун тургундары. Март айында Алай жергесиндеги Памирлик кыргыздар мамлекет башчы менен жолугушууда Кыргызстандын жарандыгын алуу боюнча көңүл буруусун суранышкан. Эми өзүңөр билгендей, ушу Жайыл районуна 25 адам көчүрүлүп келген болчу. Анын ичинен 12 кишиси баягыреке жарандык алганга укугу бар болуп, 18 жаштан өйдө адамдары бүгүн мынакей 12 адамга паспорт берилип отурат. Эми өзүңөр билесиңер, паспорт алыш деген бул анан ошо алкагында эле ушу жарыялык Садыр Нуркожоевич өзү көзөмөлдөп, өзү ушуреке паспортту жеңил түрдө берилсин деп жарыяга кол койгон болчу. Ушуреке боюнча атайын мага тапшырма берилип, ушу келип, ушу паспорттарлардын тапшырып, жарандыгын алып атышат Памирлик кыргыздар. Эми бул туура айтасыңар, бул бир эле бул паспорт менен чектелип жардам эмес, социалдык, андан тышкары материалдык жардамдар ар бир үй бүлөгө берилген. Айыл өкмөтүнө тапшырма берилип, көзөмөлүнө алып, азыр бардык маселеси жакшы деп ойлойм, көрдүк. Памирден көчүп келип, ошол биринчи кезекте булар Нарын шаарында болушкан, Нарын областынын. Андан кийин ушул ден соолуктарына байланыштуу ушул биздин Жайыл районун тандап алышыптыр. Мындан ары дагы бул үй бүлөлөр райондук мамлекеттик администрациянын жергиликтүү бийликтин көзөмөлүндө болот бүгүнкү күндө. Турак жай маселеси кандай түзүлөт? Экинчи үйдө болсо өздөрү сатып алышты бүгүнкү күндө. Азыр мына 4 үй бүлө азыр 2 үйдө жашап атышат бүгүнкү күндөчү. Мына жакында да интернет булактарында ошол Памирлик туугандардын биринчи жолу үйлөнүү үлпөтү өткөрүлдү. Бунун баарын жакшы билесиздер. Массалык маалымат каражаттарынан. Буну дагы биз ушул турак жай маселеси боюнча дагы көзөмөлгө алабыз. Белгилей кетсек, 2017 жылдын октябрь айында Афганистандан этникалык 33 кыргыз Нарын жергесинде балдарына билим берүү максатында келген. 2020 жылдын август айында мамлекет тарабынан Алай жергесинде салынып берилген үйлөргө 10 үй бүлө көчүп кеткен. Учурда Памирден келген бир үй бүлө Нарын шаарында, дагы бир үй бүлө Ат башы районунда жашайт. Алардын саны учурда 10 адам болсо, 4-өө жарандык паспортко ээ болду. Кыргызстан эгемендик алгандан бери 70 миңдей этникалык кыргыз өз мекенине кайтып келген. Алардын 65 миңден ашууну Кыргызстандын жарандыгына ээ болсо, 10 миңден ашууну паспортко жете албай жүргөн. Мирбек Осмонов, Бирге ТВ.